Урматтуу мекендештерим, байыртадан бери жашоо менен талыкпастан алп урушуп келе жаткан мээнеткеч, кайраттуу, эч нерседен тайманбаган менин улуу кыргыз элим, журтум, кирип келген жаңы 2021-жылыңар менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Кудай буюрса, ыйлай-сыктай кантсе да эски жылыбызга чоң рахмат айтып узатып, аман эсен сүйүнүп сүрдүгүп жаңы жылыбызды тосуп алалы. 2020-жыл эч кимибиздин эси көңүбүздөн кеткис тарбияга, ыйманга, жүрөгүбүздүн таза болуусуна, улууну урматтап, кичүүнү ызаттаганды унутпаганга, курсак гана тойгузуу менен алек болбостон, руханий дүйнөбүздү дагы бийик даражага жеткирип өстүрүүгө чакырган, ар бир күндөн терең сабак ала турган, тарбияга чакырган таажы жылы болду. Бардык чоң сабактарың үчүн сага чоң рахмат, 2020 таажы жылы. Биздин көзүбүздү ачтың, катуу уйкудан ойготтуң. Эми жакшы бар, артыңа кылчайбастан сен да бизге ыраазы бол. Элимден, журтумдан бардык жамандыктарды, оору сыркоону ала кет. Ач көздүк, өзүмчүлдүк, көрө албастык, ичи тардык баары сени менен бирге кошо кетсин, ала кет. Сенден көптөн көп суранамын. Сенин элиме, журтума берген айбатыңа, демиңе, ойготкон катуу күчүңө ыраазымын. Чоң рахмат. 2020 таажы тарбия жылы, сага тиземди бүгүп, башымды ийип, ыраазы болуп узатамын. Сен берген тарбияны адамзаттын пайдасына гана иштетемин. Келе жаткан жаңы уй жылыбыз көмүш уйдай болгон эң жакшы жыл бол. Токчулуктун, ынтымактын, тынчтыктын, жакшылыктын жылы бол. Баарыңыздарга биринчи байлык, темирдей бекем ден соолук тилейм. Үй бүлөңүздөргө бакубат жашоо, бакты таалай каалайм. Кирип келген 2020 уй жылыбыз берешен, төгүлүп чачылган молчулуктун, ар бир пенденин үмүтүн актаган ак жолтой, майлуу сүттүү, касиеттүү жыл болсун. Жаңы жылыңыздар менен, бар болуңуздар! Сиздерди терең урматтап, бир муштум элдик бийлик. Жолдомону басып, биз менен бирге болуңуздар. Кайрадан эфирден жолукканга чейин сак саламат туруңуздар.